Ассалому алейкум, туугандар. Мен дагы эл катары биодарман жакшы дегенден эрте жазда биодарман алып, ушу клубникага бердим эле тамырдан. Түшүмү өтө жакшы, түшүмдөр өтө жакшы. Шиңилдеп, шиңилдеп болду быйыл, кудай кааласа. Анан кийин өскөнү дагы жалбырактары кара кочкул болуп, жалбырактары кара кочкул болуп. Гүлдөгөндөрү да өтө жакшы гүлдөдү. Бул өскөндө да тикасына өстү да, былтыркы эгилген клубника эле, былтыры бул жерге мынандай жатып өстү эле, быйыл ушу биодарман бергенден кийин тигине өстү да булар. Мөмөлөрүн карагыла, түшүмүн укмуш берди. Шиңилдеп, шиңилдеп болду быйыл, кудай кааласа. Мынекей. Эгерде аламын, биодарман сээп көрөмүн дегендерге менин айта турганым ушу: алгыла дагы, ушундан колдонсоңор болгудай экен. Бул органикалык жер семирткич экен. Муну жегенге, сатканга дагы адамды уулабайбыз да, ушул жагы жакшы экен, туугандар.